Алып кел мага. 5000 рубль, Таштабай кел, кел адам. 5000 рубль аласың, таштабай кел. Кашкада кел, Кашкада. Берем, карашачан. Алды. Ал, Баба, таштабай кел. Бул Аяшын берип бер. Таштабай кел, Туңгуч балбан, таштабай кел. Күйөө күйөө. Ай, машалла. Азыр күйөө. Берем. Машалла, машалла, мынакей. Мухрак басып турат. Туңгуч балбан. Батыр экен. Дагы 5000 келиши. Батыр ака. Нурбек аканики беле? Жерге уруң, Батыр ака, жерге уруң, уруң. Жаңы атпы? Батыр ака, уруң болду. Кара кашка, беш кашка экен. Мына, Тукуш 5000 рубльга салынды. Ey, баракелде, баракелде, баракелде. Тукуш балбан аман болсун, Тукуш балбан. Мынакей, бүгүнкү аламан улактын 10 сорунун таштаган палбан. Локен району Эргеш Алиев айыл өкмөтүнө караштуу Кара Булак айылынын палбаны. Белгилүү палбан. Тукуш палбан. Ай, машалла. Тукуш беш кашкабы? Астындагы биздин төрага Батыр, бас. Талант Мамутовдун «Беш кашка» деген аты менен Тукуш балбан, төрага Талант Мамутовдун аты менен, мынакей. Ассаламу алейкум, ушу тойго келген коноктор. Медер Умашова, ушу тоюңуз тойго улансын. Сизге да чоң рахмат. Ушу уулуңуздан урмат көрүң, кызыңыздан кызмат көрүң. Ушу эл арасында ойноп билип, жүзүңүз жарык боло жүрөсүң, ооба. Амин. Молодец. Азаматсың, Тукуш балбан болду, туугандар. Биздин Жогорку Кеңештин экис төрага Талант Мамутовдун «Беш кашка» деген аты менен. Мына ушундай улак болуп өтүп атат.